Здесь мы разводим этих калифорнийских червяков, чтобы у нас потом свой биогумус был. 27 жаштағы Данияр Өмірзақовтын 30 сөтіктің тегерегінде 2 күн өсқанасы бар. Учурда бұл жақта бадыран өстіруді. Сентябрда сепкен жашылчасы ноябрдың орталарында түшін бере баштайды екен. Анын айтымында былтыр пандемияда чигара жауық болып қымбатқа сатса, бұйыл басы ойдығыдай болбой жатыптыр. Күн өсқананы жылытуға кеткен көмірдің нарқылы 30-40% жоғарылап, жұмысшылардың да емгек ақысы өсіп түшкен пайдасы шығымдарды ғана жауып жатқанын айтады. В этом году у нас огурцы немножко подсохли, болеют. Поэтому мы решили, что время не терять и чуть-чуть успеть расходы свои отбить. Вот снизу сразу посадили свежие огурцы. Данияр Өмірзақов өстірген бадыран Кыргызстанның базарларында ғана сатылады екен. Азырынша сыртқа шығаруға шамасы жоқтығын айтады. Экспорттоға көп көлем талап қылынарын алу үшін гектарлаған күнісқына салынышы керек дейді. Начинаем собирать урожай где-то. Біз Россияға, Қазақстанға экспорттойлы десек, анчалық көп көлемді бадыран жоқ. Бір фура толтырыш үшін мен 2 ай түшім жинашым керек болады. Бірақ албетте басқа өлкөлерге шығарып сатып пайда көрсек деп ойланабыз. Мемлекет тарапынан субсидия төленсе дейт элем. Біз дағы күнісқаналарды салып гектар-гектар жашылчаларды өстіріп экспорттой телек. Учурда Кыргызстан Россияга жана Казакстанга айыл чарба продуктыларынын бардык түрүн экспорттой алат. Өткөн жумада Россиянын ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл боюнча федералдык кызматы Кыргызстанда өстүрүлгөн жашылчаларды ташып келүүгө уруксат берди. Башкача айтканда, буга чейин тыюу салынган калемпир менен помидорду эми Кыргызстан аталган өлкөгө саталат. Өткөн жылы Россия аталган жашылчаларда вирустук оору табылды деген жүйө менен аймагына киргизүүгө тыюу салган болчу. Бул өткөн жылдагы түшүмгө чек. Быйыл жаңы түшім жийно болып жаткандықтан Россия кайра уруксат бериптер. Орус Федерациясы томат менен перецке ограничение жасаган былтыр Чүй эле областына. Ал ограничениян быйыл алып салышыптыр мына жакында эле. Анан былтыр этке бар болчу жанында алып салышты. Ошон үчүн азыркы учурда айыл чарба продукциясынын баардыгы Россия Федерациясына тоскоолдуксуз жеткизсек болот. Эч кандай тоскоолдук жок. Айыл чарба министрлигинин аналитиктеринин айтымында Кыргызстандан сүт жана эт продукцияларын дагы экспорттоого жол ачылган. Мисалы сүт азыктарынын ичинен жуулган май жана сыр Европадан Россияга көп көлөмдө келчү. Бирок бир катар өлкөлөр экономикалык санкция салгандан кийин ал жактан сатып алуулар токтоду. Эми Кыргызстан жалгыз гана сүт продукциясын эмес, этти да сыртка саталат. Эт продукциясын булар кошмош Америка штаттарынан сатып алчу, Европалык билимдиктен андан сырткалы Латин Америкалык өлкөлөрдөн сатып алчу. Эгер ошол санкциялар күчкө кирсе, бизге ошол эт продукциясын Орус Федерациясына түздөн-түз сатканга мүмкүнчүлүк пайда болуп атат да. Анан мен мындай күтөм, ошол эт продукциясын азыр Орус Федерациясы көбүрөөк сатып алганга азыр аракет кылат Кыргызстандан. Адистердин айтымында рубльдин куну сомго карата арзандап кеткендиктен Россияда жашагандардын тапкан кирешеси да 2 эсеге азаюуда. Мындан улам быйыл Кыргызстан аталган өлкөгө канча көлөмдө айыл чарба продукцияларын экспорттой алат айтуу кыйын дешет. Былтыр Кыргызстандан 92 миллион долларга жер жемиши экспортталган. Басымдуу бөлүгүн Россия менен Казакстан сатып алган. Рахат Жаныбекова, Улукбек Абдиев, НТС.